Азандын дуасынын кыргызча маанисин да айтып коюңузчу. Азан айтылганда тугандар, азанчы эмнени айтса ошону кайталаш керек. Макулбу? Аллаху акбар дегенде Аллаху акбар дейбиз. Ашаду ан ла иляха иллаллах, ашаду ан ла иляха иллаллах дейбиз. Ашаду анна Мухаммаду расулуллах, ашаду Мухаммаду расулуллах. Албетте хайя ала сола дегенде ла хаула ва ла куввата илля биллах. Хайя ала фалах айтканда да ла хаула ва ла куввата илля биллах. Кийин Аллаху акбарды айтканда Аллаху акбар дейбиз. Ла иляха иллаллах, ла иляха иллаллах дейбиз. Демек канча жолу айтса ошонун ичинен кайталап турабыз да, анда бүткөндөн кийин азандын дуасын окуйбуз. Аллахумма робба хадихи давати тамма والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Peygamberimiz aytadi, kim ушуну айтса, hallat lahu şafaati, aga men şafaatim сөзсүз насип болот дейт. Peygamberimiz ayткан, kim ушул сураганда мага васила сурасын, угуп алыңыз. Аллахумма я Аллах, робба хадихи давати тамма, ушул толук даваттын робусу. Азан толук дават. Себеп Аллаху акбар деп Аллахны улуктап атканда, ашаду ан ла иляха иллаллах деп таухидти баян кылып атканда, ашаду анна Мухаммаду расулуллах деп рисалат, пайгамбарыбыздын пайгамбарчылыгын баян кылып атканда, тугандар, бул толук дават бул. Робба хади даваттан. Вассалатул каима дегени тургузула турган намаз, ошонун робусу. Же болбосо салатул каима экинчи мааниси ушундай бар. Бул каима, яни даима. Эч ким буну жокко чыгара албайт, түбөлүктүү деген сөз. Ушундай намаздын ээси деген. Ати бергин. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарга василаны бергин деп сурап атабыз. Васила деген не? Васила деген Аллага жакындаганга себеп болгон амалдардын баары васила деп коет. Бирок бул жерден мурат пайгамбарыбыз василаны айткан, бейиште эң улуу даража бар экен. Алла Таала бенделеринен бир адамга гана берет экен, ал пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Эң улуу мартабалуу даража. Вал фадила дегени кандай? Бардык махлуктан артыкчылык пайгамбарыбызга. Ва бa'асу мақаман махмуда. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды, я Алла эртеге кыямат күнү жаратканда мақамил махмуд дейт. Макталган макамда тирилткин деп атабыз. Ал кайсы десе шафаатул кубра, аш-шафаатул узма, эң улуу пайгамбарыбыздын адамзатка болгон жакшылыгы шафааты. Кафырына дагы, мусулманына дагы, пайгамбарына дагы, үммөтүнө дагы, бардык адамзатка пайгамбарыбыздын эртеге эсеп китеп башталсын деген Алла Таалага ортого түшөт. Ортого түшүнүн аты шафаат деп айтылат. Ошону маками махмуд дейт. Эмне үчүн маками махмуд? Макталган макам дегени алгачкы кийинки адамзаттын бардык пайгамбарыбызды мактайт да. Ал күн пайгамбарыбыз гана берет. Ошого сен убада бергенсиң, я Алла, мына пайгамбарыбыз, мына азандын дуасы мынандай терең, ушундай маанилүү, ушунча нерсе суралат туганда. Алла убадасына каршы чыкпайт.